Кандай сакты? Мынабы, ошо ал жардам коомуна ошо балаңыз ооруган тууралуу кайрылган экенсиңер. Ошол коомдон ушул 72 150 сом акчаны элге эме кылып, ушул акча жыйналыптыр. Азыр ушуну балаңызга иштеткиле, ушуну мына берип ал жардам коомудан. Жардам, рахмат. Коомунун коллективи, сиздерге мен чын жүрөгүмөн ыраазымын. Коомуна мен өтүнүп өтүнүп, балам ооруп калып, суранып неме кылдым. Өздөрү келди. Индияга бара турган эле ушу балам. Ошого ушунчалык 72 150 сом пулдап келип, азыр мага мына Майрамкан тапшырды. Рахмат, балдарым. Ушу Кыргызстаныма, ушу коомдо иштеген балдарга, келиндерге, ошол жерде иштеп аткан жаштарга мен чын жүрөгүмөн ыраазымын. Рахмат, балдарым. Жардам сунган мына Кыргызстан элдерине дагы ыраазымын. Мына ушу калкыма, элиме мен чын жүрөктөн ыраазымын. Дайым ушундай иштерди иштеп, ушундай бизге окшогон балдар ооругандарга жардам берип жүрө бергиле. Ден соолугуңар чың болсун, айланып кетейин, балдарым. Тынч болгула, заманыбыз тынч болсун, Кыргызстаныбыз тынч болсун. Аллага шүгүр эми, ушунчалык бизди урматтап, ушул пулду алып келип бергениңерге рахмат, ыраазымын. Алла да койсун. Алла да койсун. Бизге бирди берсеңер, силерге миңди берип жүрө бергиле, балдар. Амин. Алла. Жетимге камчы көтөрбө, жесирдин отун өчүрбө, жалгызга.